суроо all, all and... берерден мурун бул жерде турган мусулман ага ини эже карындаштарга баарына ыраазычылык билдирем сиздин уруксатыңыз менен бир нерсе айтсам деп турам өзүңүз деле байкап тургандай бир дин башка диндердин үстүнөн үстөмдүк кылгысы келип аткансыйт а бирок издесең таанысаң кудай деген бүт жерде жашайт да кудай сизде бар тигинде бар ар бир кишиде кудай бар сиз өзүңүз да ушул сезимди сезе аласыз мына сиз өзүңүз дагы дин деген өзүнө кечиримди сүйүүнү такыбалыкты адамгерчиликти камтыйт дедиңизанан соңку эле билдирүүңүздө башка диндерге ишениш кыйын алардын чын бышыгы тактала элек дедиңиз аны талашып отурсак сөз бүтпөйт убакыт да жетпейт ошондуктан сизге эки эле суроо берсем биринчиси өзүңүз билгендей исламда куранда буттарга идеалдарга сыйынууга болбойт деген жалпы концепция бар ошого карабастан мусулмандар өздөрү кабаны ыйык тутуп аны курчап айланып жүрүшөт баса мынтип ойлонгондордун оюн ислам тууралуу туура эмес ой жүгүрткөн 20 катачылыктардын бири дептирсиз бирок ошол 13 үч маселени баян кылып атканыңызда мен жыйынга келбей калгам бул биринчи Проблема жок

h а кезде убакыттын кайсы убак болгонун азан айтылганда гана билишкен азыр заман башка мүмкүнчүлүк башка саат пайда болду убакытты билүүнүн көп жолдору бар ошого карабай бүгүнкү заманда эмнеге беш маал азан айтып кыйкырышат мендеги эки суроо ушултууганыбыз эки суроо узатты ал суроолорун берерден мурун комментарий берип кетти мен комментарий кылганым жок мен так ойымды білдірдім. жеке өзім ұнанған ойларымды айттым так ойды билдирүү менен комментарийлөө экөө бири біріне каршы келеби сиздин ойыңызша? мен өзімдің так ынанымдыу ойды сізге түз айттым Гүрешке шақырған көз қарашыма айттым ооба мен ошон үчүн айтып атам сиз комментарий кылдыңызбы так оюңузду айттыңызбы күрөшүүгө чакырдыңызбы проблема жок мен ошону айтып атам талкуулоо үчүн күрөшкө чакырып атасызбы проблема жок закир бүт диндерге сабырдуу мамиле кылышы керек мурда закир курандан бөлөк башка диндердин баары акыйкат электен өтө элек деди дедиңиз чала суроо бербей илимий электен өтө элек деп так айтыңыз чала була сүйлөп тим болбой ооба куран эмоционалдуу электен эмес илимий электен өткөн деп айтканым анык а сіз мен айтқандарын жарымын ғана айтып күпүлдөп атасыз мен эмнени айттым мен бүт ыйык китептерди илимий текшерүүдөн өткөрчү болсо курандан башкалардын баары ал текшерүүдөн өтпөй калат дедим муну талқыласақ, сааттап убакыт кетет дейсиз мен сізге илимий далилдерди бияка эле коюп туруп индустардын эле ыйык китептеринен көптөгөн мисалдарды келтирип берем эми антпей эле сиз билүүнү қаласаңыз профессор уильям кемпбелл менен болгон құран жана библияның айланасындағы талқымды таап көрүңүзчү ал киши бир китеп жазып анда 30ға жақын илимий қата бар деген екен. Аға 8 жыл бойы ешбір мұсылман е э сен туура эмес айтып атасың деп койбогон екен мен атайын чикагоға барып талкууга қатыстым дағы анын берген бүт суроолоруна жауап берип Библиядағы отуз сегиз илимий катаны көзгө сая көрсөттүм мен берген суроолордун бирине дагы жооп бере албады мен ушул маселе боюнча китеп жазган ой айткан көптөгөн аалымдар менен талкуу кылгам сиз менен эмес ширишри рави шанкар сыяктуу атактуу кыйындар менен талкуулашкам жүйөлүү ой айтсам алар мага жооп бере алышпайт а сиз болсо жерге келип алып сен жаңылып атасың дейсиз жок мен сизди жаңылып атасыз дегеним жок беш сааттап талкуу кылсаңыз болот дедиңиз бирок мага бул кызыксыз болуп атпайбы динди өтө көп билем деген кыйындар менен талкуу кылсам ашып барса жарым саатка түтүшөт беш саат бою эзилишип талкуулашып отура бергилде келеси ойлойт көрүнөсүз сиз мени билбей туруп эле акыл эсимди сындап атасыз мен сын деп атканым жок көптөрү доктор закир сиз менен дебатка чыккым бар деп эле күпүлдөшөт сиздейлер өтө эле көп болгон мен андай кишилерге мени менен сөз талашып талкуулоодон мурун сөзүңүздү жабалактап келип уккан эл болушу керек жок эле дегенде он миң адам жыйнап сүйлөшүңүз керек а бул жерде жыйырма миңден ашуун киши турат мына ушундай көпчүлүктү жыйнап өтүмдүү сөз айта алсаңыз анда дебатта талкуулашууга татыктуусуз сиздин акыл эсиңизге асылганым жок мен болгону сөзүңүздү кадырлап укчу публика болушу керек деп атам сиз менен жөн жай эле айтышып сизди атактуу कम गेल्ट бизди миллиондогон адам көрөт түшүнүп атасызбы жообмду акырына чыгарууга уруксат этиңиз мусулман эмес адамдардын көбү жүздөгөн тиш кайрап чамынган адамдар закирнайк менен бетме бет талкууга чыгам деп эле жулунушат а мен аларга он миңден ашуун киши жыйнап өз сөзүн айтып жүргөн индустар христиандар бар мисалы шри шри шанкар билли грехам Френклин грехам сыяктуу көптөгөн жана башка атактуулар бар алар он миң жыйырма миң а түгүл элүү же жүз миң деген кишилерди топтоп өздөрүнүн диний ынанымына эл топтоп жүрүшөт мына ошолорду ынандыргыла ошолорго фактыңарды айткыла талкууга чакыргыла алар силердин чакырууңарды кабыл алышпайт себеби талкуунун акырына чейин чыдай алышпайт алар силердин диндин аалымдары кыйындары а жеке сизге айтарым өзүңүздө өтө күчтүү далилдер күчтүү интеллект бар деп ойлосоңуз анда сізден да кыйын деп өзүңүздү эсептеген өзүңүздүн диндин кыйындарына барып далилдеңиз ал кыйындардын жыйнаган эли бар сиз менен талкуу кылгым келет дейсиз мурдаго талкуулаша берчүмүн мен азыр көз карашым башка мейли жакшы кишиби жаманбы интеллигентпи жокпу айткан сөздөрүн угуп он миң киши келсе анда демек өзүнүн публикасы бар деген кеп ал мени эл таанысын деп эле талкууга ар чакырып жулунбайт ал жагынан алганда мен кайсы кыйын болсо дагы талкуулаша беребиз а сиз болсо менин окуучу шакирттерим менен каалаганча талкуулашсаңыз болот мумбайга бараарда айтып койсоңуз а жерде менин жүздөгөн шакирттерим бар биздин дин мектептеринде окуучуларыбыз бар талкуулашкысы келген адамдар көп мисалы мына сиз талкуу кылгыңыз келеби так күндүз саатты белгилеңиз мумбайга келиңиз бир эки үч саатпы бизде талкуулашчу окуучулар көп өтө калыс жооп айттыңыз эми мен берген суроолорума жооп алсам болобу ал суроолоруңузга азыр өтөм а бирок сиз мени сөз күрөшкө чакырдыңыз эле мен ал күрөшкө жооп айтуум керек да бул суроого жооп берүүдөн да маанилүү мурда мен көп ирет ушундайларга жооп берип жүрдүм бирок сиз өз оюңузду таңылып атканыңыз кызык болуп атат да мени бирөө түртүп чыгарып салбаса эле бул жерде мен бирөөнү сындайын деген оюм жок болгону бул жигит мени менен көпкө чейин тырышып сындап туруп алды антпесе мен эч качан эч бир динди өз лекцияларымда сынга албаймын рахмат мен ұққым келген нәрселерді айттыңыз диндер сыңға алынбоого тийиш а бирок ар бір нерсени атынан так атап сүйлөп жүріш керек мисалы сіз әнде үшін мугалим екі экини кошсо үш болот дегенде қата деп айтып атат дегенсіп, мені сындап батас. Қата нерсени айтып атқанды қата деп койгонум үшін, мені туура эмес деп көшүрө бергениңиздин туура экиге экини кошсо төрт болот муну баары туура дейт бирок кыштактан бирөө келип алып эле үч болот десе мен ага жумшак үн менен туурасы мындай болот деп айтып коем бирок көгөрүп көчөрө берсе туған тууган болду эми аша чаппа мен бияка жуу чарпышуу үчүн келген жокмун дейм да болбой эле ким бирөө мага бир илимий далилди келтирип берчи деп көгөрсө ал далилди келтирем бирок мен көптөгөн башка индуисттерге ақарат кылбай алардын жүрөгүнө түнөк табууга аракет кылам субханаху таала куранда фусилят сүрөсүнүн отуз төртүнчү аятында жамандыкты жакшылык менен жой ошентсең сени менен кас болгон адам дагы өтө жакын достой болуп кетет дейді. мен оппоненттерди жеңип алайын дебейм жүрөгүнөн орун алгым келет алардын мына сенин да жүрөгүңдү багынтсам деп. сени көзүмдөн ары жоголуп кетсе экен дебейм иншаллах жообум сени багындырат го дейм i Бұл туғандың бірінші суроосу 13 үч суроонун арасында бар суроо экен мұсылман еместердің ислам туралы турамес эмес байланышты байланыштуу ислам діні бұттарға сыйынуға ғаршы болса, неге анда қабаға сыйынасыңар дейт намаз оқып атканда ешбір бир мусулман өзіне өзүнө туған қаба бұл тек қана бағыттап бурулуучу кыбыла біз мусулмандар бірімділікке ишенебиз мысалы сен жерде сыйынсаң а башкалар түштүктү карай дагы бирөөлөр түндікті қарап сыйынса бирөөлөр шығысқа бирөөлөр батысқа қарап табынса эмне болот сыйынгандардын бирдикте болусу тууралуу аллах куранда жүзүңдү тарапқа тарапка бур каерде болбо жүзүңөрдү ошол тарапқа бұрғыла дейт демек қаба тек қана бағыт мусулмандар ал жаққа жүз бурганы менен каабага сыйынышпайт да Илгері, дүниенің картасын рет ойлап ойлоп тапқан мусулмандар болгон Триси деген аалым 1154 миң бир жүз жылы картасын чийип түштүк полюсты өйдөгө түндік полюсту ылдыйга белгілеп а тақ ортасына қабаны белгілеген кейін географтар түндүк менен түштүк полюстарды алмаштырып чийип қойған бирок қаба бар бір борбордо қала берген альхамдулилла ошон so north... үчүн түштүктө турган болсоң түндүккө жүз бур түндүктө турсаң түштүккө жүз бур чыгышта турсаң батышка жүз бур а батышта турсаң чыгышка жүз бур кайжерден жүз бурсаң да каба ортодо болот намаз окуп атканда эмнеге кабага карайбыз себеби ал тек багыттоочу ориентир кабанын так өзүнө эч ким сыйынбайт ажылык же умра маалында кабаны айланган мусулмандарды көрүп эмне үчүн антесиңер себеби эмне дешиң мүмкүн баарынан мурда бул аллахтын жана пайгамбар саллаллаху алейки вассаламдын буйругу а бирок логикалык жагын мен түшүндүрсөм ар тегеректин айлананын бир гана борбору болот каабаны айланып жүргөнүбүздүн логикалык түшүндүрмөсү кудайдын бир жалгыз экенин тастыктаганыбызбуга да күмөн кылсаң сахих аль бухаридин хадистеринен бир окучу экинчи томдун ажылык китебиндеги алты жүз жетимиш бешинчи номурун окусак мусулмандардын экинчи халифи умар ибн хаттаб анху кабадагы кара ташты көргөзүп бул кабадагы кара таш мага пайда дагы залал дагы бере албайт а бирок мен ушул ташты пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өпкөнүн көргөм ошон үчүн гана аны мен да өптүм дептир бул деген сөз кабанын ташы эч кимге пайда да зыян да бере албайт мусулмандар кабанын өзүнө сыйынбай тургандыгы тууралуу көптөгөн далилдер жетиштүү буга дагы кошумча айтарым пайгамбар саллаллаху алейки вассалламдын доорунда сахабалар қабаның үстіне шығып азан айтышчу а таш құдайға, идолго бір дағы от отбарас ошол таштың идолдың үстіне шығып азан айта албайт Бұл да ешбір бир қабаның өзіне өзүнө қаба тек тек бағыт қана екендігінің бір дәлелі далилими екінші суроого келсек бірінші суроого ынанымдуу жооп әлбетте рахмат а анда жакшы жүрөгүңдү элүү пайызга багынтыптырбыз экинчи сурооң болсо байыркы кылымдарда саат жок болгондуктан убакытты адамдар азан айтылганда билишкен азан ал зарыл эле азыр сааттар чыкты убакытты билүүнүн көп ыгы бар азанын эмне пайдасы бар деген суроо жакшы суроо азанда көп акылмандуулук бар биринчи азан адамдарга намаз башталарын эскертет мага айтыңызчы мына экзаменге кирип аткан адамдарда колунда саат тагынат студенттердин колунда сааты бар экенине карабай убакыт бүткөнүн тастыктап коңгуроо багыла баарынын колунда саат турса эмнеге коңгуроо кагып атышат деп мугалимден сурап көрүңүзчү коңгуроо сабактын же экзамендин бүткөнүн кийинки этаптын башталганын гана эскертип турат кой азанды жыйыштыралы деп чоң сааттарды же чоң чоң коңгуроолорду деле коюп койдук дейли а бирок пайгамбар саллаллаху алейки васалам коңгуроо кагууга тыюу салган анткени христиандар өз дининде коңгуроо кагышат Қайбір бир диндегилер барабанын ургулашат а пайғамбар пайгамбар саллаллаху алейки вассаллам аларды колдонуу деген барабаны деле осы деле болбойт деген сахабалардын намазға намазға шақыруда адамдын үнү эле айтқанда экенин айтканда пайгамбар саллаллаху бұл вассаламга бул үні адамдын үнү барабанга қарағанда сонун да жағынан азан бұл шақырық а коңгуроонун кагылуусу кээде сабактын бүтүшүн же сабактын башталуусун туюнтат ар кайсы жакта коңгуроо ар кыл маанини берет өрт өчүргүчтөр сигнализация катары адамдарды башка жакка көчүрүүнү эскерткич катары колдонушат түшүнүп атасызбы коңгуроо сүйлөбөйт мисалы анын үнүн укканда эй өрт чыкканбы бе кеттик үйдөн чыгалы деп кыймылдайсың а азан деген бул чакырык азан аллаху акбар аллаху акбар аллах улук деген мааниде төрт жолу чакырык менен башталат ашхаду ла илаха иллаллах деп эки ирет айтылат күбөлүк берем чыныгы нукура бир алладан башка кудай жоктугуна деген маани азанчы чакырык жасап атат бир гана кудай аллах барлығына жана мухаммад анын элчиси экенине күбөлүк берип атат хал намазға шашылғыла. хайя әләл фәләх! хайя ал фх ийгиликке корголууга шашылғыла. мындайча айтканда азанчы төрт ирет аллах улук деп чакырык кылат аллахтан бөлөк кудай жоқ. мухаммед анын элчиси деп чакырган азандын мааниси сыйын сыйынбагыла ал элчи ғана, ал Аллахтың құлы ғана. Біз так ушинтип 5 жолы азанда угабыз азанда айтабыз мухаммад саллаллаху алейки васаламды мусулмандар кудай дебейт кудайдын элчиси дейді. Намазға шашылғыла, намазға шашылғыла, сақтануға, ғорғонуға шашылғыла» аллах улук аллах улук деп кыйкырган азан үнү сага намаздын убактысы келгенин аллахтын бирөө экенин эскертет азандын кооздугу уккулуктуулугу бүт дүйнө жүзүндө анын арабча айтылышы мисалы францияга барып кала турган болсоң француча билбесең тиги эмне тууралуу айтып атат мен тууралуу жаман нерсе айткан жокпу деп күмөнсүйсүз бүт дүйнө жүзүндө азан арабча айтылат араб тилин билбесем да эң куру дегенде азандын маанисин мен билем азан бул намазга карата чакырык эртең мененки азанда асалатул хайрул минал нам мааниси намаз уйкудан артык дегенди Duyundad. Demek namaz uykudan abzel ekenin düşünüyorsun da namazga jönöysüm. As-salatu khairun minan nom. Prayer no men you hear. Ah, prayer is better than sleep so you get up. Aa saatın bu dilnigin koyup koysoňuz ulam çyryldagan sayın 10 müddet uktay turayın dep ulam uaqtı jıldıra beresiz. A sarqa azanda sağa namaz uykudan artıq dep üün salıp çaqırıp atat. mı manisi şunda. Saat tağınıp jürgende ele anı taqay qarap tartipli bolup jüra albaysın. Even though you have watched, you don't keep on watching. So now, because we pray in congregation, намаз жамаат менен окулгандыктан азан да көпчүлүккө жамаатка айтылган чакырык сахих бухариде дагы үчтөн кем эмес хадистерде айтылган жеке окулганга караганда жамаат менен намаз окугандар жыйырма беш же жыйырма жети эсе көп соопторго сыйлыктарга ээ болушат азан айтылганда демек жыйырма мүнөттөн кийин намаз башталат деп түшүнүүң керек туруп даярданып тараталып анан мечитке карай жөнөйсүң азан айтылбаса адамдар деген такай эле убакытты сактап жүрө беришпейт да азандын know... айтылуу убактысы дагы өзгөрүп турат мисалы үчүн бүгүн күн канчада батарын так билбейм мен мисалы сен тууганым дубайда ар күнү саат канчада күн батарын билесиңби ар күн өзгөрүп турат да бүгүн күн канчада батаарын билесиңби жок көп адамдар убактты так сатап жүрүшү арса. мейли илимий адамсыңбы колуңда сатың барбы намаз болоорун азан аркылуу угасың илим техника өнүккөн доордо деле азан актуалдуулугун жоготкон жоқ. азан намаз окууга болгон чакырык акыйкатка ийгиликке үндөing the truth, жүздөгөн миңдеген жылдар бою азан чакыруу уланып келет бүгүнкү күндө ал актуалдуу келечекте да актуалдуу актуалду, бойдон калат деп үмүттөнөм жоопторума канат алдың деп ойлойм эң кур дегенде эки сурооңо берген жообума ийдиң го дейм ооба жакшы жооп бердиңиз рахмат сизди мени аллах туура жолго салсын урматтуу ютуб катталуучулар мына ушул сыяктуу видеолор көбүрөөк которулсун десеңиз жаңы которулган ар бир видеону көргөн сайын колдоп азыраак болсо да тыйын которуп туруңуз сиздин ошол азырақ колдооңуз менен тоодой сооптуу иштер бүтөрүнө ишениңиз анан дагы ютубдагы диний тематикадагы кандай видеолорду которуу туура болот кайсы диний аалымдардын видеолорун которсок болот ошол боюнча сунушуңуздарды берип ошол видеолордун шилтемелерин ссылкаларын комментарийге калтырып туруңуздар колдооңуздар үчүн чоң рахмат